Урматтуу айдоочулар, автосервис Жомарттын самомойкасында телефон менен төлөй турган кылып, Таластан биринчилерден болуп ушундай QR код койдук да. М Банк болсун, О Деньги болсун, Оптима болсун, деги эле кандай сизде телефон приложение бар, ошо менен келип эле ушул QR кодду тартсаңыздар, бул жактан төлөнө берет. Аябай кыйынчылык менен койдук, туугандар. Акчасына да карабай сатып алып, чоң акчага, сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн. Эми мындан ары баягы акчаны албай атат, сорбой атат, акча тандап майдалап келейли деген баардык маселенин баары чечилди, кудай буюрса. Пылесоско дагы койдук. Ошол пылесоско болгонун бир кемчилиги, 5 сом кабыл албайт да. 15 сом салсаңыз деле, 10 сом кабыл ала берет, 25 сом салсаңыз деле, 20 сом кабыл ала берет. Ошону, пылесосту эсиңиздерге салып коюңуздар. Баарынан жакшысы, туугандар, бул канча акча түшкөн болсо, налогко көрүнүп турат. Ошону бир баардыгын прозрачно налогту да төлөй турган болуп атабыз. Сиздердин салган акчаңыздар дагы, кудай буюрса, мамлекеттик салык төлөнүп, мамлекетке салым кошкон болосуздар. Негизи Бишкекте көп эле жерде коюлуп калган, бирок Таластан биринчилерден койдук. Бул дагы сиздерге бир аябай ыңгайлуу болот деген ойдомун. Видеого лайк басып коесуздар. Эртең мына жаңы караңгыда коюп бүттүк, эртең жарыкта да келип, сиздерге бир отзыв тартып берип коелу, кардарларга кандай ыңгайлуу болгонун жана кандай иштеп атканын иш жүзүндө да көргөзөбүз. Келе бериңиздер, автосервис Жомарт, Жем базардын ичинде.